Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар күн сайын 5+1'де. Саясат. Коом. Экономика. Дүйнө жаңылыктары. Маданият. Күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00'дө 60 мүнөт түз эфирде. Кутман таңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, сиздер 5+1 программасын көрүп угуп баштадыңыздар. Аны мен Түмөнбай Абдинабил алып барам. Өзүңүздөргө маалым болгондой эле азыркы учурда президент Садыр Жапаров мамлекеттик визити менен Өзбекстан өлкөсүндө жүрөт. Анда кечээ күнү аталган өлкөнүн президенти Шавкат Мирзиёев менен дагы ар кандай сүйлөшүүлөр жүрүп, анын ичинде Кыргызстан Өзбекстан ортосунда бир өнөр жай кооперативдик мамилесин дагы жандантуу маселеси каралды. Анда ушул эки өлкөнүн чек аралары чектешкен аймакта Баткен облусунда биргелешкен агро тармагы боюнча дагы биргелешкен чоң долбоорлорду кайра иштетүүчү заводдорду жана картошканы кайра иштетип бир канча тармактагы ушул өндүрүмдөрдү дагы ЕЭПтин алкагында экспорт кылуу маселелерин дагы талкуулашты. Негизи эле бирок бул сыяктуу долбоорлор алгачкы жолу айтылып жаткан жок. Өзбекстан менен Кыргызстандын агро тармагындагы айыл чарба багытындагы потенциалы мамилесинин күтүлгөн эффектилери кандай болот? Негизи эле бул өлкө эки өлкөнүн биригүүсү менен агро тармагында канчалык бир чоң жыйынтыктарга барууга болот? Артыкчылыктар, потенциалдар жөнүндө биз бүгүн мурдагы айыл чарба министри Тилек Токтогазиев мырза менен маек курабыз. Тилек мырза, студияга кош келиңиз. Формат ушундай, бул жерде 4 кесиптешим сизге ар кайсы багыт боюнча суроо камдаган. Тааныштырып өтсөм, Бахар Хакимова сизге саясат багытында суроо берет, Дастанбек Каримов бул сизге экономика тармагында суроолор даярдаган, Эрлан Сыргакбек уулу бул коомчулук элдин арасындагы суроолорду чогулткан болсо, Адина Мамытсаева дүйнөлүк практикадан сизге суроолорду камдады. Сиз мүмкүн болсо бир суроого 2 мүнөттөн ашпаган убакытта жооп берсеңиз. Макул. Даяр болсоңуз баштайлы. Бахар, сөз сизден баштайын. Саламатсызбы, Тилек мырза. Президент Садыр Жапаров ушул Өзбекстанга барып, эки мамлекеттин башчылары жолугушуу өткөрдү. Бул сүйлөшүүлөрдү карап көрсөк, ушул агро өнөр жай, айыл чарба, машина куруу, транспорт жана башка бир топ долбоорлор жөнүндө сөз болуп атат. Ушул чынында биз Өзбекстан менен көп тараптуу, ар тараптуу кызматташабыз. Анан дайыма айтылып келет да, ушул жолугушууларда дагы эки өлкөнүн потенциалы чоң депчи. Ошол потенциал деген бул эмне потенциал? Мисалы, кагаз жүзүндө калып калган эмеспи? Ар бир ишкер, ар бир дыйкан, фермер ошол потенциалды сезип атабы? Эми потенциал деген ошол ишке ашырыла элек нерсе болуп атат да. Бирок чын эле потенциал аябай чоң. Өзбекстан мындай жаныбыздагы азыр учурунда бул Түркия 90-жы жылдарда болгондой эле, жаңы 2000-чи жылдарда болгондой эле өнүгүп баштагандай эле темп менен азыр өнүгүп атат. Кээбирлер айтышат, бул борбор Азиянын Кытайы дегендей болупчу. Анан чын эле потенциал аябай чоң, бирок биздин кызматташууда аябай көп тоскоолдуктарыбыз бар болуп атат. Бул ошол эле чек ара маселелерден, бул биздин ушу ишкерлер өзбек ишкерлери менен дагы мындай тыгыз жакшы иштешпегендиги, бирок ошону жакшылап иштеттирсе, мисалы үчүн ошолордун эле соода тармактарынан биздин продукция киргенге аябай жакшы талаптар бар да. Суроо талаптары бар болуп атат өзбек тараптан, ошол эле этке, ошол эле сүт продукцияга, ошол эле картошкага, бирок тилекке каршы мындай ар кандай себептер менен аяка кирип албай атышат да. Ошондой эле Өзбекстандан да бияка келе турган, биз сөзсүз түрдө бул бизнес ассоциациялар бири менен тыгыз иштеш керек да. Биринчи соода башталат, андан кийин инвестициялык долбоорлор кетиш керек да. Азыр мисалы үчүн көп менин оюмча декларативдик мындай долбоорлор башталат мындай кагазда, бирок ал ишке ашпайт. Анткени ишеним деген пайда болуш керек. Ишеним деген соодадан пайда болот биринчи. Бул кыска мөнөттөгү кызматташуу да. Андан кийин иштеп бүткөндөн кийин анан инвестиция жөнүндө сүйлөшсөк болот да. Ошол тоскоолдуктарды, ошол ишке ашпай жаткан нерселерди эмне кылып жоюш керек? Эмне кылыш керек биз? Бул бири бирибиз менен иштеп башташ керекпиз, сүйлөшүп башташ керекпиз. Бул маданий чөйрөдө дагы мындай
Кандай десем, биз кошуна болгон менен, бирок, мисалы үчүн көп башка алыскы өлкөлөргө караганда Өзбекстан менен кызматташуу аябай эле начар да. Бирок муну оңдош керекпиз. Биз негизи Борбор Азиядагы ошол эле Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан өлкөлөрү менен ушунча тыгыз мамилелерди түзүп, керек болсо Евро биримдиктиндей эле бул чек ара маселени дагы башкача бир подход менен чечсек жакшы болот эле да. Анткени эл ошо жакта жашаган эл деле кыйналып атат. Бири бири менен мындай кээ бир жерлерде билесиңер да, мындай 20 км, 33 км жолду ошол Өзбекстан аркылуу өтүп туруп эле кетсе болот эле, бирок аны 70-80 км айланып өтүгөн жолдор бар да. Өзбектерге, тажиктерге дагы точно ошондой жерлер бар да. Ошол үчүн ал маселелерди чечип, бул саясий эрк болуп, эки мындай биздин ажолор бири-бири менен сүйлөшүп, андан тышкары өкмөт дагы ошонун баарын ишке ашырып жасашса, менин оюмча эл дагы мындай кыйналбай жакшы жашоого өтмөк эле да. Экономика багыты боюнча Дастанбек. Саламатсызбы? Бул акыркы 4-5 жылда эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртү кескин өскөн да, ал эми Өзбекстандын статистика комитетинин берген маалыматын алайык, бул 2020 жылы өткөн жылы акыркы 10 айда эле 736 миллион доллар жүгүртү болуптур, бирок анын дээрлик 80% Өзбекстандан Кыргызстанга экспорт болгон товарлар экен да. Демек мындан улам Кыргызстандын экспорттук дарамети бир топ эле алсыз экенин байкасак болот. Эле ушул экономика багытында кызматташуу күч алат деп атканда Кыргызстан өзүнүн үлүшүн мындай адилеттүү алыш үчүн кандай аракеттерди көрүш керек? Ушул боюнча айтсаңыз. Негизи биз айыл чарба министрликтин ичинде дагы транзиттик потенциалды иштетүү боюнча сунуштарга киргизгенбиз. Анткени мындай кээ бир өлкөлөрдү билесиңер, ошол эле мындай Сингапурга окшогон өлкөлөрдө өздөрүнүн жерлери жок, бирок алар чийки затты алып келишет, кайра иштетишет, анан кайра сыртка экспортер болуп, ошол эле айыл чарба продукциянын экспортеру катары болуп калышы мүмкүн да. Ошондой эле мисалы үчүн Өзбекстандан ошол чийки зат боло турган ошо жер жемиштерди көбүрөөк Кыргызстанга алып келдирип, ал ошол сооданы алганда ошол эле 80-90% Өзбекстан тарапынан бияка импорт болушу мүмкүн. Бирок ошол эле учурда биз аны менен эмне кылабыз? Аны эле кайра эле чийки зат катары сатабызбы же өзүбүздүн биякта керектүүлүккө пайдаланабызбы же аны кайра иштетип ал продукцияны эки эсе, үч эсе кымбат кылдырып бир таңгактап туруп анан кийин сатабызбы деген маселе да. Бул биз өзүбүздүн потенциалыбызды кантип иштетип кетебиз, ошол маселе. Бирок алардын ушул менин оюмча мындай азыр мамлекет тараптан кадр саясатынан туруктуулук бул инвестиция жака көбүрөөк тартып келет Өзбекстанга. Мына ошол эле малды эмне үчүн Кыргызстандан тияка өтүп атканын себеби, бир себеби бул алар арабтар менен чоң бир нече миллиард долларга контракт түзгөн этке. Ошол үчүн Кыргызстандан мал тияка өтүп тыйыл жерден союлуп анан ошол араб өлкөлөрү кетип калат. Биз аны түз аракет, мен мисалы үчүн ошо министр болуп турганда аны токтотуп өзүбүздүн эт комбинаттарга малды алып келдирип бияктан союлуп туруп анан алдын артында тери чыгат, ички субпродукттардан да бир нерсе жасаса болот, канды гепарин чыгарса болот, мүйүз эмелерден болсо жер семирткич чыгарса болот да. То есть толтура дагы кошумча нарк Кыргызстанда калтырыш керек болчу да. Бирок жалпы мындай менин оюмча кадр жагынан туруксуздук болуп аткандыктан бияка инвесторлор дагы көп келгиси келбейт. Анткени биз жаңы эле сүйлөшүп туруп эле, жаңы эле макулдашып, жаңы эл аралык деңгээлде макулдашууларды жүргүзүп баштаганда мисалы үчүн ошол эле Өзбекстандын ишкерлери менен мен тыгыз мына биз форумдарды уюштурабыз деп мындай алардын ишкерлери менен биздин ишкерлер форумдарды сооданы башташсын деп алардын мисалы үчүн корзинка уз деген эме эле Зафар Хашимов деген эң бай кишинин бирөөсү менен сүйлөшүп келгиле, мен силерге ошо Кыргызстандан продукция өзүңөрдүн бул Фрунзе глобустарда эле да эң чоң ири соода маркетте ошолорго киргизели деп макулдашканбыз.
Анан кайра эле бияктык кадр саясатты жүргүзгөндүктөн, анан өзбектерге да барганда аларды министрлер айтчы да, силерде биз сүйлөшөбүз дейт азырчы, макулдашабыз дейт. Анан кайра эле жарым жылдан бар алмашып кетет дейт. Анан биз чын айтсак, көңүлүбүз деле жок дегендей мындай өзүнчө өз арача сүйлөшүп атканда ошондой айтышканда, сен канча дагы болосуң биякта министр деп ушундай сурашканда, а мен айткам эми билбейм депчи. Анан билбейм деген анан силер да элестетип көрсөңөр, силер бир компаниянын өкүлү, мисалы үчүн, өкүлү болуп келесиңер, сүйлөшүүлөрдү жүргүзөсүңөр. Анан канча убакыттан кийин силер ошол эле компаниянын өкүлү болосуңарды билбесеңер, тиги тараптагы партнёрлор силер менен сүйлөшкүсү келеби? Сүйлөшкүсү деле келбей калат. Туруктуу, узак мөөнөттөгү мамиле түзгүсү келеби? Түзгүсү келбейт. Министр алмашканы менен келишим ордунда калып атпайбы, иштебей атпайбы? Жок, эми анын артында команда бар, анын артында мындай ишеним деген бар. Мисалы үчүн биз кеткен менен бир нече долбоорлор токтоду. Анткени ал долбоорлор биздин командабызга ишенип, кээ бирлер партнёрлор акчаны бизге берген болчу. Азыр болсо аларга мындай команда алмашты, биз өзүбүздүн келишимдерди жокко чыгарабыз деген жарыя кылышкан да. Келиңиз Эрлан, коомчулуктан алынган суроолор саламатсыз. Эгерде биргелешип иштей турган болсо, анда жергиликтүү эл, дыйкандар кандай пайда таба алат? Бул жерде бир чынжырчаларды түзсө болот да. Ошол жактан, мисалы үчүн Өзбекстан тараптан чийкизат алып келдирип, бияктан кайра иштетүү заводдорду ачса болот. Биз негизи мен ошого лобби кылып аттым да. Бизде ЕСК өзүнчө биз мүчө болгондуктан аяктан артыкчылыктарды максималдуу түрдө колдонуш керек деп. Алар кыргыз өзбек менен чогуу бир ишканаларды ачып туруп, алар дагы киреше өздөрүнө алгандай кылып, бирок Өзбекстандан ошо көбүрөөк чийкизат Кыргызстанга алып келдирип, бияктан кайра иштетип туруп, анан ЕЭП өлкөлөргө сатып турган долбоорлорду сунушташ керекпиз. Андан тышкары, мисалы үчүн Кытайга бизден азыр коонду, кокон гиляс, анан унду сатканга, аябай чоң көлөмдө сатканга келишимдер бар. Азыр эле ачык. Ошондо, мисалы үчүн өзбектер менен биргеликте мунго мейли, бирок кокон гиляс менен коонду Кыргызстандын территориясында миң деген гектарларга отургузуп туруп, Кытайга өзбектердин технологиялары менен, өзбектердин мындай аларды уже жакшы да билишет да, ошолордун мындай кадрлары менен да керек болсо, бул жерден Кыргызстандан өндүрүп Кытайга чоң көлөмдө сатканга мүмкүнчүлүктөр бар эле да. Кытай менен Өзбекстандын чек арасы жок. Алар только Кыргызстан аркылуу сатышат да. Ошондуктан бул дагы транзиттик потенциал. Керек болсо Өзбекстандан Кыргызстанга кайра алып келип, кайра иштетип туруп, аны кайра эле Кытайга сатсак болот. Андан тышкары ВСП плюс деген Европа бирдике сата турган бизден артыкчылыгыбыз бар. Өзбекстанда азырынча андай жок, бирок алар боюнча алар сүйлөшүүлөр жүргүзүп атыптыр. Бул бир нече жылдан кийин алар дагы андай статуста ээ болушу мүмкүн. Анан биз убакыт менен ушинтип куруп туруп бүт артыкчылыктарды жоготуп алсак мындай толук мүмкүн да. Бирок ушул өзүбүздүн артыкчылык, бул Кыргызстан мындай эл аралык деңгээлде ар кандай келишимдер бар болгондуктуку ошонун баарын колдонсо бул дыйкандарга дагы жана кайра иштетүү заводдор менен иштешкенге жакшыраак шарттар түзүлүп, алар өзүнүн продукциясын ушул Россияга кантип сатабыз дегендей бир кантип жеткизебиз, бузулуп кетпесе экен, өзү банкрот болбосо экен деген маселелер болбой калмак эле да. Бирок андан тышкары ушул чек ара маселе, кадр маселеси, биз өзбек министр менен биздин ушул студенттерди өзбек университеттер менен ушу же алардын өзбек студенттер кыргыз университеттерге алып келүү боюнча мындай сүйлөшүүлөр дагы жаңы баштаганбыз. Бул чек арадагы жанакы текшерүүлөрдү азайтып, ошол эле айыл чарба продукция Өзбекстандан Кыргызстанга кирип аткан, Кыргызстандан Өзбекстанга кирип аткандар дагы мындай жеңилдетели деген бир келишимдерди түзүп баштаганбыз да. Бирок тилекке каршы эми азыр кайра ар бир кандай деп коет эле, орусча айтып коет го, каждая метла метет по новому дегендейчи,
Ар бир шыпырга өзүнчө шыпырат деген деп болот да. Анда өзбек тарап деле бизди министрлер менен таанышып деле көп убакыт өткөргөн турбай. Ошондой эле болот ба? Жаңы эле таанышып, жаңы эле достошуп кеткенде кайра башкача. Келиңиз айтайын а. Тилек мырза, ушул Кыргызстандын айыл чапай тармагын өнүктүрүү үчүн Өзбекстандан тышкары дагы башка кайсы мамлекеттер менен кызматташса болот? Мисалы, кайсы азык-түлүктөр менен, кайсы эмнелерди экспорт же импорт кылып? Ушуну кошумча эле сурагым келген, мисалы биз артыкчылык берген өлкөлөр кайсылар болуш керек? Бул агро тармагында, айыл чарба тармагында андай приоритетке койгон өлкөлөрүбүз барбы? Эми биз мисалы үчүн Монголия менен мен аларга катты жазып министр менен жолукмакпыз. Ал жакта мисалы үчүн азыр 1 килограмм малдын 1 килограммы эгер де мындай түрүлөй санаса 1 доллар да. Ошол эле козуну аяктан 30 долларга сатып алса болот. А бизде болсо азыр уже 100 доллардын кем жок да. Аны мисалы үчүн самолет менен бияка ташып келүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жасап, анткени транзит Казакстан, Россия, Казакстан аркылуу да калып келсе болот, бирок аны дагы сүйлөшүп керек, биякта саясий сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, аякта бут тосуулар дагы болушу мүмкүн болчу да. Анткени эми ар кандай себептер менен өткөзбөй коюп коюшу мүмкүн болчу, ал жолдон болсо мал кыйналып кетиши мүмкүн болчу. Ошол үчүн бирок Хофт деген шаар бар аларда, ошол жакта чоң аэропорт бар, эми чоң деле эмес, бирок ошол жактан мисалы үчүн малды бияка ташып келүү боюнча иштерди баштайлы деп атканбыз. Анан малдын санын Кыргызстанда көбөйтүп салсак, эттин баасы дагы туруктуураак болмок дегендей да. Андан тышкары алар эми азыр аларда 62 миллиондон ашык бул кой менен эчки бар да. Элестетип келе, бизден 10 эсе көп. Андан тышкары ошол эле Түштүк Корея менен сөзсүз түрдө иштеш керекпиз. Анткени аларда бүт жалпы экономикасы, тарыхты карасаңар, айыл чарба өнүккөн менен калган бүт тармактар өнүгүп баштаган да. Булар жанакы машина строение кетти, жолдорун жасап башташты, темир жол жасап башташты, айыл чарба продукцияны сатабыз деп баары кеткен да, өнүктүрөбүз деп бүт баары айыл чарбадан баштаган. Андан тышкары Түркия менен дагы сөзсүз түрдө жакшы кызматташып, аларда атайын кредиттик кооперативдер бар. Ошолор боюнча дагы келишимдерди баштайлы деп, ал жерден бизде акча аз болгондуктан алардын лизингке техникаларды бияка алып келдирип, арзан баада Кыргызстанга мындай алып келип, мен азыркы базардын баасына караганда дээрлик 30-50% чейин арзаныраак алып келип сатканга мүмкүнчүлүк бар да. Эгерде муну мындай туруктуу бир жол менен ортомчулдар азыраак кылдырып, көбүрөөк көлөмдөрдү алып келдирип койсо, баасын азыр мисалы үчүн 2 миллион сомго сатылып аткан кээ бир техниканы 1 миллион сомго чейин түшүрүп салса болот баасын. Бул көлөм менен анан сүйлөшүүлөрдүн көз каранды да. Бүттү. Ошол эле анан биздин ошо кошуналар менен Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, алардан биздин концепция, айыл чарбанын өнүктүрүү концепциясы алардан чийки затты алып келүү, бияктан кошумча нарк кошуп, керек болсо аны жанакы кургатып, анан дүйнөгө сата тургандай келишимдерге барыш керек да. Араб өлкөлөрү менен сөзсүз түрдө халал деген продукцияны биз Борбор Азия боюнча халал хабка айландырыш керек да. Анткени мисалы үчүн Россиядан чоң чоң Дагестандан этти сатабыз дегендер биздин ишкерлерге кайрылып, Россияга халал дегенге ишенбей атат дейт да. Силердин сертификатыңар аркылуу биз сатсак болобу деп биздин ишкерлерге кайрылышыптыр. Анткени Россия, Монголия эч качан халал деп аларга ишенбейт. Анткени көбүнчө эл аякта мусулман болгондуктан биздики ошондой артыкчылыктар бар. Биз ошол нишаларды табып өзүбүздүн, бул ушул халал продукция, бул мороженое. Мисалы үчүн ошол эле Афганистан, Пакистанга сүттү жөн эле биз эми Казакстанга чийки зат катары сүттү сатпай, бияктан андан мороженое өндүрүп ошол ысык өлкөлөргө сатсак аякта аябай чоң спрос бар. Андан тышкары жана кичинекей балдардын тамактанууга детское питание деп коет, ошол аябай чоң ниша.
Анын үчүн Өзбекстандын бүт чеке заттарын бияк алып келип, биякта инвесторлорду тартканга жакшы шарттар кылсак, сөз менен айтылган менен иш бирге болсо, биз мисалы үчүн инвестициялар тартып келебиз дейт, бирок ошол эле учурда ар кандай тети күч органдар, ар кимдер келип эле кыйналгандыктан азыр инвесторлор аябай көп качып кетип атат Кыргызстанданчы. Кетип атышат. Ошондуктан мен оюмча мындай прогнозум боюнча биринчи жылдары биз аябай эле кыйналабыз. Кут келет деп күтүп аттык элек, бирок жут келет дегендей болуп атат да. Ошого мындай бул анан көп деле мындай прогнозист болгон деле керек жок. Ошого эле мындай барып атабыз да. Саясат темасына кайтып келели Бахар. Ушул мунун баары баягы саясий туруксуздук, кадрдык туруксуздук менен байланыштуу болот атпайбы? Мисалы көп нерселер, көп маселелер баягы чоң потенциалдар саясий мотивдерге байланыштуу ишке ашпай калып атат да. Мисалы бир продукция туруктуу түрдө дайыма экспорт болуп турганынын маанилүүлүгү канчалык? Анан сиздин оюңузда мисалы азыркы президент Садыр Жапаров ушул Өзбекстанды эле алалы, ал өлкөнүн президенти менен саясий сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү мүмкүнчүлүгү канчалык? Ошого маани берип жатабы, түшүнүп турабы? Бул жерде президент деген бул менин оюмчачы, кандай десем, президент жалпы любой саясий лидердин биякта эркиле бар болуш керек экен. Андан тышкары жакшы командасы болуш керек да. Командасы күчтүү болсо, көп нерсени иштетсе болот. Көп нерсени жылдырса болот. Силер өзүңөр деле мына көрсөңөр болот, мына Орусияга барып келди, Казакстанга барып келди. Кандай бир чоң долбоорлорго кол коюлдубу? Мындай көрүнүктүү бир нерсе болдубу? Өзбекстанга деле барганда мына азыр биз учурда дагы жана Новиков менен деле тиги чогуу барганда сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы кандай болсо ошондо ошол эле окшош болуп атат да. Мисалы үчүн жанакы кыргыз өзбек өнүктүрүү фонду түзөбүз дегенде жана 200 миллион доллар деген аны биз деле сүйлөшүп келгенбиз. Соода эмени 2 миллиард долларга чейин жеткизебиз деген аны биз деле сүйлөшүп келгенбиз. Эмнеси айырмачылык бар? Бул жакта чоң бир долбоорлорду, чоң мындай экономиканы алдыга кетире турган бир долбоорлорду сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүктөр бар да негизичи. Бирок ан үчүн барып туруп эле кол кармашып давайте мындай кылабыз деген болбойт эч качан. Анын командасы ал бара элек деле бүт детальдардын баарын санап чыгып, долбоорлордун баарын санап чыгып, ошонун негизинде техника экономическая обоснованиянын бүт баарын даярдап туруп, анан ошол жакта уже баары даяр болгондо президент барып кол коюп келиш керек эле да. Бирок менин оюмча командасы аябай мындай алсыз болуп атат да. Күчтүү команданы чогултуп алса, бирок күчтүү адамдар ага мен мындай кээ бир күчтүү эксперттерди тааныйм, алар просто кызматташкысы келбей атат да. Баргысы келбей атат. Майнап чыкпайт деп атат. Майнап чыкпайт дегенде ишеним жок болуп атат. Мындай кээ бир учурларда жана айтылган сөз менен жазаган иштер айкалышпагандыктан менен барып эмне кылам дегендей. Анан азыркы бул өкмөттүн структурасы өзгөртүлгөндө дагы көрүп алып, мындай күчтүү эксперттер айтышат, бул Франкенштейн болуп калды дейт да. Түшүнбөйсүң кандай, например, экономика министрлик менен каржы министрликти бириктирип салган бул таптакыр мындай туура эмес болуп калган. Анткени экөөнүн негизги максаты башка. Бирөөнүкү экономиканы өнүктүрүү, ишкерликти өнүктүрүү, бирөөнүкү наоборот аларды кызып тиги бухгалтерия менен отдел маркетинга сыяктуу эле да, экөөнү кошуп салгандай эле болуп калды да. А экөө бири бири менен ар бир бизнесте булар көбүрөөк акча коротуш керек дейт, булар акча коротпош керек дейт. А өнүктүрүү кантип болот? Мындай ошол үчүн ичинде мындай чоң бир чечимдер чыгаргандын алдында терең анализ жасап, күчтүү адистер менен кеңешип, ошонун негизинде бир жасалса, анан кээ бирлер отуруп мындай кандай десем, бизге деле келип алып, кээ бир ошол чоңдордун кеңешчилери келип алып, айыл чарба министрлик мындай мындай болуш керек деп бизди үйрөтүп аткандар болуп аткан да учурундачы, министр болуп турганда. Анан биз болсо, мен күчтүү эксперттерди чакырып келгем, команда аябай күчтүү бир адистер келген. Алар мисалы үчүн кээ бир учурда бир күнгө эле мынтип иштеп бир фасилитация кылганга эле 2000 доллар алышат да, бир күнгө эле.
Бирок алар бизден андай акчаларды алган жок. Силер мындай жаштар келдиңер, биз силерге ишенебиз, силерге жардам берели дегендей бир ой болду. Ошо менен чоң бир долбоорлорду чогуу иштеп баштаганыбызда, анан ошолор мисалы үчүн 2 ай функционалдык диагностика жасап, ошонун негизинде айыл чарбаны министрликтин структурасын бекитип атканбыз да. Ошондо кеңешчилери келип алып, силер мындай кылыш керек, мындай кылыш керек деди. Биз болсо айттык, силер кимсиңер? Барып премьер-министрге кеңешчи болгула. Биякта айыл чарбага мен жооп берем. Мен өзүм жолду аныктайм. Ошол үчүн силер барып ошол жака кеңешиңерди бергиле. Өзүңөр ишиңерди кылгыла. Силер бияка келишпегиле. Министр болуп тургандачы где-то үстүңөн 5-6 дагы министрлер бар да. Баары эле келип алып сен үйрөтөт, мындай кылыш керек, мындай кылыш керек деп. Анан баарында чектеп койбосоң, анан ондой эле тиги шамал каяктан үйлөсө ошол жака эле кете бергендей боло берет экен да. Андай болбош керек деп туруп биз токтоттук. Анан жана структураны ошондо кеңешчиге мындай деп айтканыбызда, тишиң ооруса кимге барасың? Тиш доктурга барасың. Машинаң бузулса ким? Машина оңдогон кишиге барасың. Сен бул тармакта адиссиңби? Жок, адис эмессиң. Адис эмес болсоң, анда унчукпай эле өзүң ишиңди жаза бер. Ошол эң негизги көйгөй болот да, бизде бүт тармакка күчтүү адистерди алып келсек эле, меритократия деп коет. Бул адистердин бийлиги да. Эгер де ошондой подход менен кадр саясатты мындай чечсе, анда бизде өнүгүү аябай бат болот. Түшүнүктүү. 2 мүнөттүк графикте сактаганга чакырып кетем сизди, Дастанбек кериңиз. Азыр айтып кеттиңиз да, ошол эл аралык эри экономикалык уюмдар алдында биз мындай утулушту болуп калышыбыз мүмкүн алдыда депчи. Анан ушул жагынан алганда мына Өзбекстан ЕАЭПке кирбегени менен ал мүмкүнчүлүктү аябай жогору пайдаланат. Ошол эле Казакстанга текстил тармагын экспорттоо боюнча, анан ушул эл аралык экономикалык уюмдар менен кызматташууда эки өлкөнүн саясаты кандай салыштырып айтып бере аласызбы? Кыргызстан кандай мүмкүнчүлүктөрүн пайдалана албай жатат? Эми эң негизги стратегия деген нерсе болуш керек. Ар бир өлкөнүн өзүнүн стратегиясы бар болуш керек да. Бизге эмне керек дегенге ар бир мындай өлкө жооп бериш керек. Биздин кызыкчылыгыбыз кандай дегенге жооп бериш керек да. Анан ошол кызыкчылыкты аягына чейин туруп ошону мындай күчтүү өзүнүн позиция менен чыгыш керек сүйлөшүүлөргөчү. Силер мисалы үчүн сүйлөшүүлөргө барган алдында ошону аныктабаш керексиңер. Силердин кызыкчылыгыңар эмне? Кандай жолдор менен, ыкмалар менен ошол кызыкчылыкты силер түртөсүңөр? Кандай рычагтарды колдоносуңар? Тилекке каршы биз өзүбүздүн мисалы үчүн мен сунуштадым НДСти эмеге буудайга, анан малды, анан жана семечкаларды биякта чийки заттарды биякка Кыргызстанга алып келгенге НДСтерди таптакыр алып салыш керекпиз деген. Ошондо азык түлүк маселеси дагы чечилет, арзаныраак болот биякка. Анан кайра иштетүү заводдорго чийки зат арзаныраак келет. Анан мындай жалпы баасы 12% өскөнгө, түшкөнгө шарт түзүлөт эле да. Биздин өндүрүштү өнүктүргөнгө миң деген жумуш орундар пайда болгонго шарттар түзүлөт эле. Бирок биздин ичибизде өкмөттүн ичинде ушул контрабандисттердин лоббисттери бар экен. Аларга, контрабандисттерге Кыргызстанда өндүрүш өнүккөнүн эч кандай кызыгы жок. Анткени Кыргызстанды баарыбыз өзүбүздү өз камсыздап калсак, импорт жанакы мындай уже даяр болгон продукциянын импорту токтоп калат. Анткени биз айтабыз, биз өзүбүз өзүбүздү камсыздайбыз дейбиз. Алар болсо ун да эле, мисалы үчүн ун деген бул буудайды кайра иштетилгендин продукциясы да. Унда 1 миллиард сом жылда бюджетке түшпөйт экенин аныктадым. Бир эле унда 1 миллиард сом түшпөйт эт. Калган бүт продукцияны санап көрүп эле канча деген миллиарддар бул айыл чарба продукциясы Кыргызстанга кирип атканын түшпөйт экенин санап мен аяктан ошолорду көтөрүп чыксам дагы ичинен, өкмөттүн ичинен кээ бирлер бизге как будто мен мындай сездим да, мына футбол команда ойнойсуң, 11 киши чыгат да, биздин командадан тияктан 11 киши. Бирок 11 кишинин 5ө тиги душмандарга иштеп аткандай болду да, бизге каршы иштеп атты. Айтасың, силердин кимдин кызыкчылыгын көзгө атасыңар? Мага бир депутат чакырып алып айтат, Тилек, сен түшүнбөйт атасың, контрабанда деген бул жакшы.
Kontrabanda деген Кыргызстанды өнүктүрөт дейт. Мен ошондо, я. Атын ачкылып койсом. Эми ал белгилүү эле токмок чактагы контрабандист, а? Кыршыбат эткендер. Депутаттар толтура андай кыршыбат эткендер. Мен алар менен күрөшүп атып, эми өзүңөр деле көрдүңөр болуш керек жогорку кеңеште. Контрабандисттердин биз кызыкчылыгын козгоп жүрө берсек, саясий элита ошону козгоп жүрө берсе, коркоп жүрө берсе, Кыргызстан мамлекеттүүлүктү жоготот. Эмне керек бар анда? Чек ара деген эмне керек бар? Силер 200 миң, 300 миң сом мамлекетти төлөп эле 30 миң сомду ошол бир фурага ушул алар өзүнүн ичинен бөлүштүрүп алышат экен. Күнүгө кеш бар, толтура миллион деген акчалар болот. Алар ал акчаны алып туруп шайлоого кетиришет. А биздин ишкерлер болсо кредит менен кредит, кредит менен кредит болуп эле 16% менен кредит алып атышат. Өндүрүш жок. Анткени бул импортёрлор контрадан 30 миң сом төлөп НДС-ти төлөбөйт. Биздикилер НДС төлөйт. Биздикилер Кыргызстандын ичинде мындай конкуренцияны бул экономикалык жактан мамлекеттин саясаты үчүн биз банкрот болуп атат биякта ишкерлерчи. Биздин соода маркеттерге киргенде 12% айыл чарба продукциясына соода маркеттер, Фрунзе Глобустар төлөйт. Импортёрлор, өзүңөр деле мына кечээ деле мен кирип чыктым, Аргентинадан алма сатылып атат. Польшадан алма сатылып атат. Аргентинадан бери келген. Эмне үчүн андай болуп калат? Анткени алар келген продукциянын НДС-ине 12%тын НДС-и зачётко кирет. А Кыргызстандан сатылган продукция зачёт болбойт. Ошондуктан биз аябай кызык ситуацияга келип калдык да. Кыргызстандын ичинде биздин өндүрүүчүлөр, биздин айыл чарба өндүрүүчүлөр өзүбүздүн ичибизде сатып албай атабыз. Каяктагы экспорт жөнүндө сүйлөшөбүз. Түшүнүктүү. Мүмкүн болсо биз көбүрөөк суроого жооп алсак, ошон үчүн жообуңузду дагы кыскартууга дагы бир жолу сурап өтөм. Өзбекстан менен чек арашка чек аймакташкан жерде баягы иш алып баруу пландалууда. Анан өзүңүзгө маалым болгондой, баягы чек ара маселеси боюнча эки элдин мамилеси абдан жакшы деп айта албайбыз. Анан бул кызматташууга бул нерсе дагы маселе жаратпайбы? Эми аны чечиш керек. Бул кайра эле саясий эрк болуп, эки мындай лидер бири бири менен отуруп сүйлөшүп, кел мындай жолду аныктайлы, токтотойлу деп согушуп, кырмыш кылышкандар да. Суу маселеси барбы? Суу маселесин чечели. Жер маселеси барбы? Жер маселесин чечели. Бирок кайра эле жанакы кээ бир жерлерде мен түшүндүм мындай өкмөттө иштеп жүрүп ушундай туруктуулук жок болгондугу кайра эле жанагы контрабандисттерге аябай кызыкчылыгы ошолордуку экен да. Мен айттым, кызыл кыяга бир эле мага 39 кишини вет инспекциянын 39 кишисин мыйзга өткөзүп бергиле, анда бизде жок болчу дагы полномочияларчы. Ошол жака стационардын бир пост коебуз, анан бир жуманын ичинде контрабанданы токтотом дегем. Эгерде токтотпосом, анда жумуштан кеткенге даярмын дедим. Бир жума эле бергиле. Ага акча кереги жок. Бир эле вагон коюлат, гаишникте бериш керек болчу, анан ар бир грузовой фураларды токтотконго мүмкүнчүлүк бар эле да. Бирок аякта ГСМ тартылат, бензин ташышат. Анын баары аякта канча деген кызыкчылыктар бар. Мүмкүн наркотрафик бар. Бул эл аралык деңгээлдеги кызыкчылыктар да болушу мүмкүн. Ар кандай толтура продукциялар ошол жактан өтөт. Ошондуктан мындай саясий эрк жетишпей калды да үстүңкү кишилерденчи. А бирок каалоо бар болсо контрабанданы бүт баарын токтотсо болот. Бирок чек ара жанакындай тешик болгондуктан бул ушул биздин саясий элитадагы отурган кишилерге алардын кызыкчылыгы бар аякта. Чоң кызыкчылыгы бар. Миллиард деген кызыкчылыктар бар экен да. Ошол үчүн биякта дагы лидерлер чечиш керек. Биз сол чөнтөккө иштейбизби же мамлекеттүүлүктү күчөтөбүзбү деп чечимдерди кабыл алып, мисалы үчүн суу маселесин өкмөт аралык жолугуштарда козгогусу келишпейт. Өзбек тарапта, кыргыз тарапта. Бирок аны ачык эле айтыш керек, биз суунун маселени чечпесек бир жылы согушка барыш мүмкүн. Суу маселеси жылдан жылга кучураак болуп баштайт.
Алар мисалы үчүн Кыргызстанга акча төлөп берет, кээ бир суу сактагычтарды жакшы сактап бергиле дегенде. Бирок биздин өкмөт тараптан, биздин ошол орган тараптардан ал акчалар максаттуу максат менен эметпей, кетирбей башка жактарга кетирип салат. А алар болсо өзбектер айтат, биз силерге акча берип атабыз, силер ремонт жасап айтасыңар деп атат. Ошондой бир маселелер толтура. Бир күнү ошол дамбалар бузулуп кетсе, суу жарылып кетсе, ылдый баарын каттап кетсе, бул эл аралык деңгээлдеги чоң бир конфликттерге алып барышы мүмкүн. Суу азыр эле жетишпей атат Ферганага. Жылдан жылга бул бияктан кайра эле чоң бир прогнозист болгон кереги жок. Жылдан жылга суунун көлөмү азайып атат. Илтеген суу мурун ат менен өтө албаган суулар азыр болсо кургап кеткен. Ошол маселелерди азыр чечпесек, азыр алдын ала сүйлөшүүлөрдү жүргүзбөсөк, бир күнү бул кача берип бул проблемадан анан чоң бир проблемага жаралышы мүмкүн. Бул согушка чейин алып барышы мүмкүн. 2025 жылы мен 2008 жылы университетте окуп жүргөндө эле аналитиктер 2025 жылы Ферганада суу үчүн согуштар болот деп прогноз болгон да. Ошого алып барбаш керекпиз. Түшүнүктүү. Анан ушул эле азыр сүйлөшүлүп жаткан нерселерге мен токтогом келип атат. Алар биргелешип Өзбекстан, Кыргызстан биргелешип ишканаларды иштетүү менен бул ЭЭПК экспорт кылууну дагы картошканы кайра иштетүүнү дагы азыр пландап атат. Бул канчалык реалдуу? Себеби бир жылы картошка өстүргүлө деген өкмөтүбүз дагы ушул картошканы өтпөй калгандан кыйла. Мындай да сөздөр, ниеттер жакшы болушу мүмкүн, бирок ишке ашырып атканда, мисалы үчүн Караколдун артында бир картошканы кайра иштеткен завод бар. Корейцтер инвестиция алып келген. Түштүк Кореядан ошол инвестициялар келген. Завод турат. Мен барып келдим. Сүйлөшүп келдим. Баарында жакшы эле дейт, бирок эмне түшүнбөйт там да, айтышпайт да. Анан чукулап чыксам, аякта криминал келип аларды жүдөтүп атыптыр. Чет өлкөлүк инвестиция криминал жүдөтүп атат. Анан каяктагы ал азыр деле мейли өзбектер дагы салып береби, эмне кылат? Андай иштерди биз жалпы азыр мындай эрежелерди аныктап, мыйзамдуулукту мындай туруктуулукту коймоюнча эч кандай өнүгө болбойт. Чын айтсам анан алардын дагы кандай мындай картошканын көбүнчөсү көлдө болуп атса, кеминде болуп атса, кочкордо болуп атса, кичине алай да бар. Бирок кайра иштетүү деген каякта чыгып аткан чийки зат чыгып аткан жакка коюш керек да. Анткени логистика деген бар. Ошол үчүн бул жерде картошка маселеси менин оюмча көбүнчө ошол кочкор жака же балыкчы жака же кемин жака бир жака коюлуш керек. Анан перспективасы бар, бирок кайра эле биз жалпы бул инвестициялык климатты оңдомоюнча бул крим төбөлдөрү менен күрөшүп токтотмоюнча алардын жумушун эч кандай инвестициялар келбейт, анан эч кандай ишканаларыбыз дагы иштей албайт да. Сырттан инвестицияларды тартып келгендин алдында, чын айтсам, биздин ишкерлерге азыр көңүл буруп мен аракет кылдым, ассоциациялар менен иштештим. Чоң заводдор менен иштешип алардын маселесин кандай деп бирөө жаңы келгенде темир жол тарифти 5.5 эсе көтөрүп салган. Барып алып Минтранс менен согушуп атып кайра түшүрдүм. А эгерде ал калып калса завод жабылмак, 150 миң киши талаалык иштер менен жүргөн жумушсуз калмак да. Аны түшүнбөйт. Өкмөт аны айтып атышат мага, чай Тилек, сен эмне бул частниктердин кызыкчылыгын эметип атасың деп, мен как будто алардан бир акча алып аткандай дагы бир ойлорун айтып башташты да. Айтып атам, ай бизде совет доорунан мурун эле кеткенбиз. Мамлекет ишкананын баары банкрот же жаман мындай коррупционный кармышкага айланып кеткен. Биз ишкерлерге шарттар эле түзүп бериш керекпиз. Биз өзүбүз ишканаларды мамлекеттик ишканаларды эле кереги жок. Ошон үчүн
Şartlar düz bir yotkanda oylanıp kanday şartlar düz. Bu infrastrukturasını jazap berish kerek biz. Transport, logistikanı jakşı kılıp berish kerek biz. Salık jağından jardan berish kerek biz. Bu mızamdardan kreditlerdi arzan kılıp berish kerek biz. Teknologiyalardı, kadırlardı dayardap berüü boyunca üniversiteler menen iştesh kerek biz. Dep oşonun barın aytıp berip алар менен мындай тоже мындай кайрылы өкмөттө кээ бир кишилер бар экен ушундай совет доор менен жашагандарчы дагы эле. Анын ошол үчүн бизге кичине мындай аң сезимди өзгөртүш керек экенбиз да. Дүйнө багытына токтололу Айжана келиңиз. Тилек мырза, ушу азыр дүйнөдө айыл чарба багытында жаңы механизмдер, жаңы технологиялар иштелип чыгып атат. Анан ушу дүйнөдөгү мамлекеттер жаңылануу саясатын кандай жүргүзүп жатышат? Анан ушу биз Кыргызстан ошол жаңы дүйнөлүк технологияларды киргизип жатабызбы? Анан сиз иштеген маалда киргизе алдыңызбы? Колдонуп жана ушул эле улай сурап коёюн эми сиз баштагачаңыз мисалы ЭЭБге менен эле чектелип калатпайбыз биз мисалы дүйнө барып ЭЭБтин өлкөлөрү менен чектелип калгандай дагы түр калтырат кээ бир саясаттарыбыз негизинен бир дүйнөлүк масштабта дагы карап башка бир жер шарындагы башка өлкөлөрүндөгү иштешүүнүн потенциалын биз карап көрүүгө эмне төз кылдык? Бул кулчулук мүнөз да. Биз кул мүнөз болуп мына бир өлкөгө эле баш ийип алар эмне десе ошону жасайбыз. Ички саясатта дагы сырткы саясаттын негизинде чечимдер кабыл алынып турганы биз чын айтсам суверенитетке ээ боло элекенбиз да. Баары эле ошо сырттан эле айтылганды эле карап эле айтылбаса деле кул мүнөздүүлүк деген бул өзүбүздө талкалап атабыз да. Кайра эле жанакы бизге эмне керек дегенди биз билбейбиз. Биз эмне кылыш керек деп айтты дегенди негизинде жазалып атат да көп иштерчи. Ошол үчүн биз деген кыргыздын өзөгү эмне дегенди ошого таянып бизге эмне керек дегенди негизинде биз өзүбүздүн саясатты жүргүзүп өнүккөн өлкөлөр менен дагы биргеликте алардын технологияларын бияка алып келип ошол эле мисалы үчүн техникаларды айыл чарба техникаларды тандап атканда лоббилерди токтотуп ошол эле ЭЭБ өлкөлөрүнүн жагынан дагы кээ бир лоббилер бар экен. Биз мисалы үчүн ошол эле Корея менен Туркия менен дагы Кытай менен деле Кытайда азыр жакшы бир заводдордо арзан баада дагы бирок эң мындай сапаттуу айыл чарба техникасы дагы уже чыгарылып баштап атыптыр. Ошолорду бияка көбүрөөк деңгээлде алып келиш керекпиз да. Ага каржылоону дагы тартып келген маселесин чечиш керек. Биякта мен учурунда ошол айыл банкка ошол Кытайдын мамлекеттик банктар менен байланышты түзүп алардын акчасы менен Кыргызстанга лизингке техника берилсин дегенди биз сүйлөшүүлөрдү баштап атканбыз да. Туркиядан дагы айыл чарба техникасы бияка келип ошондой эле бизден мамлекеттен бир сом кетирбей алардын акчаларын бияка алып келдирип бирок чоюп лизинг кылдырып 10 жылга болобу бөлүп төлөп бергендей шарттарды түзүп бериш керекпиз. Ал жеңил эле. Аны мындай сүйлөшүүлөрдү дипломатияны күчөтсө мындай бир эле министр чын айтсам мындай азыркы жалпы өкмөт жасап аткан иштерди бир эле министр анан бир эле команда жеп жеңил эле жасап койсо болот. Андан да чоң жыйынтыктарга чыгарса болот да. Өзбекстан дагы колдонуп атабы бул сыяктуу технологияларды? Эки өлкөнүн колдонуу технологияларын, механизмдерин салыштырып алар уже керек болсо заводдорду куруп аткандар болуп атат өздөрүнүн айыл чарба техникасын чыгаруу боюнча. Биз деле анын эң мындай сборка жагынан жеп жеңил эле анын баарын бияктан деле жасатсак болот да көп нерсе. Кыргызстанда барбы ошо жаңы технологиялар? Кыргызстанда жок деп койсок деле болот. Ал мындай кээ бир эле жеке компаниялар өздөрүн эле алып келип бүтөп алдындагы мындай кыйналып атып мындай анын үчүн шарттар түзүлгөн эмес да. Кыйналып атып толтура пошиналарды төлөп салыктарды төлөп тетиги Джон Дир класс деген аябай жакшы компаниялардын эмелерин техникаларын алып келип иштетип аткандар бар. Бирок алар мындай 10-10го жакын эле техника деп койсок болот эми мындай кишилер ишкерлер колдонот да. А жалпы
Мисалы үчүн, каржы продукцияларды, каржы инструменттерди ошо жака колдонуш керекпиз да, сөзсүз түрдө. Мен андан чыгары IT тармакта чоң нерсе технологиялар бар. Бул биз Sibelius деген бир программа менен бул Улуу Британиянын аэрокосмос агентчилиги бар. Ошолор менен биргеликте Кыргызстандын бүт аймагын мурунку 5 жылдык архив менен анан келе жаткан 5 жылга ар бир 5 күн сайын Кыргызстандын эң сапаттуу сүрөттөрү берилип, билбейм азыр берилеби берилбейби, бирок ошондой берилип, анын негизинде азыр 100 деген кишилер иштеп аткан жумушту биз токтотуп салмакбыз да. Анын баары онлайн эмеле компьютер өзү, искусственный интеллект өзү монча гектарга буудай эгилиптир, монча гектарга жүгөрү эгилиптир деп бул компьютер өзү санап бермек фактически. Бизде болсо азыр припискалар көп. Мисалы үчүн отчет боюнча карасаңар 600 000 тоннадан ашык буудай жылда терилет дегендей маалымат бар да. Мен министр болуп туруп ошого өзүм окуп алып ишенбедим да. Анан мукамолдорду, унду чыгарып аткандар менен сүйлөшсөк, алар айтат, биздин маалымат боюнча дейт, анын көлөмү 150 000-200 000 жетпейт дейт. То есть биз азыр иллюзия менен жашап жүрөбүз. Маалымат бизге берилип аткан бул жөн эле айтат, жылда 2% өсүү деген да, 1.5-2% өсүү. Фактически баарын көрүш үчүн бул биз сөзсүз түрдө санариптештирүүнү жасаш керекпиз. Азыр ошолорду биз сүйлөшкөнбүз. Техникасын алып келүү боюнча, оборудованияны алып келүү боюнча уже макулдашылган. Жанакындай жаңы дыйкандар менен иштөө боюнча телеграм бот жазганбыз, дыйкан дос деген. Ага бир дагы сом мындай кетирген жокпуз да. Анан электронный документооборотту башка министрликтер 5-6 миллион сом менен жазашыптыр. Ага да биз бир дагы сом кетирбей сетке өткөзгөнбүз. Түшүнтү, келиңиз Бахар. Мырза, ошол айыл чарба министрлигинде штат көп деп көп айтылды. Аны министрликте жоюп салыш керек деген да сөздөр болду. Сиз министр болуп турганда ошол министрликтин именно ошол мекеменин бар кереги бар же жок экенин сез көрдүңүзбү? Эми иштетпеген бир нерсени кереги жок деп ойлойсуң да, эгер иштетпесең, жакшы иштетсең ал сөзсүз керек болот да. Негизи айыл чарба министрликте биякта кайра эле министрлердин кээ бир жерлерде өзүнүн позициясы болбогондуктан башка министрлер анан башка жанакы айтып атпаймынбы, ар бир министрдин үстүндө дагы 5 министр бар экен дегендейчи. Анан аларга мындай туруктуулукту берип айтпай сен кийлигишпей өзүңдүн ишиңди жаза берчи. Мына биздин стратегиябыз бар, биздин ошо командабыз да, ошо менен кетебиз. Силер кандай эмне дебесиңер, кадр саясатына силер эч киришпегиле. Мага канча кишилер келип, муну буяка коесуң деди. 3-4 жолу келип туруп, бир учурда даже бандиттер менен, спортсмендер менен келип туруп коркутканга аракет кылышты. Негизи андай көйгөй жок, кыскартыш керек же. Кыскарткан жок, биякта кайра эле бул жөн эле болот болбойт деген алдында функционалдык диагностика жүргүзгөндүн негизинде мен муну адистерге айтыш керек да. Биз болсо мисалы үчүн менин учурумда 888 киши бар болчу. Бирок биз структураны өзгөртүп, мисалы үчүн РУАРлар бар, бул районный управление аграрного развития да, ар бир райондо бар да. Алар ошо 5-6 киши бар ар бир райондо. Алардын азыр эмне кылып атканы эч ким көбүнчөсү билбейт. Аны биз реформасы кандай болуп аткан, бизде ар кандай департаменттер бар. Департаменттерге кызматкерлер жетишпейт, чын эле жетишпейт да. Мисалы үчүн ошол эле департамент карантинных растений, ал чек арада туруп, анан ички бул кампаларды да карашат, талааларды карашат, зыянкечтер барбы, оорулар барбы дегендерди аныкташат. Алардын санын 2-3 эсе көбөйтүш керек болчу да. Бирок биякта иштебегендер отурат да. Биякта иштегендер бар болот, биякта иштебегендер. Ошолорду бияка кошуп же функцияларын берип мындай биз жаңы ошо структураны бекитип баштаганбыз. 1 мартта жаңы структура бекитилмек, бирок анын баары бунун баары кайра жокко чыгарылыптыр менин маалыматым боюнча. Анан керексиз бир бөлүмдөр дагы эле иштеп атат. Мен аларга суроо бердим. Мисалы үчүн азык түлүк коопсуздугу боюнча бөлүмү бар.
Bu bölümdü anda kaldırıp ministerlikte joyup salbaylı. Айыл чарба министрліктин максаты бир максаты бу азык-түлүк коопсуздук. Анда айыл чарбаны өнүктүрүү бөлүмдү дагы баштап салалы. Экономиканы өнүктүрүү бөлүм жасайлы дегендей болтуруп эмне кереги бар? Ошол үчүн бүт министрлик бу максаты азык-түлүк коопсуздугу, айыл чарбаны өнүктүрүү, кайра иштетүү эмелерди мекемелерди дагы өнүктүрөт. Ошонун баарын жасаганга эң жакшы бир структура болуш керек. Ошону биз сунуштадык. Анан руарлардагы эң негизги биздин реформанын максаты бул бийликти карабай элге кызмат кылып, дыйкандарга кызмат кылыш керек дегенди жазганбыз. Ошондо руарларда чётко бир киши ар бир райондо эмне өсүмдүктөрдү өстүрүү боюнча, агрономия боюнча бир киши жооп бергендей болуш керек. Ветеринарияга жооп бергендей киши болуш керек. Суу маселесине жооп берген киши болуш керек. Жер маселесине, жайыт маселесине жооп берген киши болуш керек. Анан эгерде проблемалар болсо, ошолор баш менен жооп бергендей кылдырып, аныктап, ар бир ушул райондогу киши, айылдагы кишилер так билиш керек да. Мына буякта конфликт чыкты суу үчүн. Ким жоопкерчиликтүү? Там Акматов. Всё. Ошо менен бир убакыт берилип, жазалбаса жумуштан кетирип, башканы коюп, маселени чечкендей жазаш керек да. Бирок азыр болсо андай жоопкерчилик эч кандай бекитилген эмес. Экономика темасы келебиз Дастанбек. Баягы Өзбекстандан чийкизаттарды киргизип, аны иштетип, кайра сыртка экспорттоо боюнча маселени айттыңыз да. Деги эле ушул Өзбекстан бир учурда жанагы мөмө жемиштерди киргизип, бизде эле бар мөмө жемиштерди киргизип, анан биздин ишкерлер сата албай калып, чирип кетип ушундай жагдайлар болду эле да. Анан деги эле Өзбекстан бизге сууга суудан эле көз каранды болсо, көп азык түлүк заттарынан мындай зарылчылыгы жок да бизге кызматташууда. Биз кайсыл бир өндүрүш продукциянын түрүн брендке айландырып мындай бир экспорттосок болот. Именно Өзбекстан менен кызматташууда. Мен сублимация деген аябай жакшы технология бар. Бул бүт баарын порошокко айландырат да. Мисалы үчүн сокторду ичип атпайсызбы баарыбыздан? Көбүнчө соктор билесиңер да, порошоктон жасалат. Порошок ал бир жерде кургатылат. Анан кургатылып туруп суу кошсо кайра эле ошол эле сок пайда болуп калат да. А бул эле мындай натуралдык деп айтсак болот, натуралдуу депчи. Nestle деген чоң килтеген компания дүйнөдө 100 жылдан ашык биринчи компания болуп жүрөт. 100 жылдан ашык. Анын негизги технологиясы бул сублимация. Мен күтүп аткам бизди дагы бир бекиткенден кийин анан Nestle'ге барып алар менен сүйлөшүүлөрдү баштайын деп аткам. Анткени алар менен баштап койсом, алар кийин Кыргызстанга сүйлөшүүлөргө барбайт да. Бул бир эле шанс бар. Алар менен кайра-кайра эле келип мындай сүйлөшөргөн болбойт. Тилекке каршы андагы ишке ашырылбай калдык, бирок Nestle'ни Кыргызстанга алып келдирсек же Nestle менен кызматташууну баштасак, анын азыр капитализациясы 250 миллиард доллардан ашык. Биздин бюджетибиз 2 миллиард долларга жетпейт. Ошондой технологияны эле жок дегенде, алардын стандарт менен өндүргөн технологиялардын бияка заводторду койдурсак, алар макул биз сатып алабыз дегенге макул болушса, анда бүт Өзбекстандан чыккан продукцияны бияктан кургатып, биз керек болсо самолет менен кетиргендей биякта экономикалык себептер пайда болуп калат да. Анткени кургатылган продукцияны самолет менен кетирсек дагы ал өзүн өзү актайт. Чийкизат менен силер картошка мисалы үчүн баасы учурунда 5 сомго түшүп кетип атканда, а логистикасы дагы 10 сом болуп кетиши мүмкүн болчу да. Ошондуктан биякта биз баарын ошо жасап, анан өзбектер менен мен мындай формалдуу нерсе бар, анан формалдуу эмес нерселер бар. Формалдуу эмес жактардан сүйлөшкөндө алар айтышат: Тилек дейт, биз Кыргызстанда көрүп аткан баш аламандыкты көрүп, мыйзам иштебегендикти көрүп, силерге бир ишканаларды ачкандан коркобуз дейт. Анткени биз ачабыз, миллион долларды тартып келебиз. Эртең эле келип алып жергиликтүү эл же атайын бир саясатчылар менен ойнотуп, ошондойлор бар болот да. Кээ бир депутаттар деле атайын акчасын берип 100 кишини абон кылып туруп чыгарат, ызы чуу кылдырат дейт тоо кендерди мисалы үчүн. Аны алардан акча алдырат, ошо менен бул саясий шантаж кыла берет да эмечи. Ошондой иштеп атат дагы эле. Ошондой эле булар дагы алардын баарын билет да, көрөт, айтат: биз бияка ачкыбыз келбейт, анткени
биздин салган инвестициянын коопсуздугу жөнүндө чоң маселе бар дейт да. Ошол үчүн келди биз биринчи соодадан баштайлы дейт. Азыр болсо саясий чечимдер булар ишкананы ачыш деп жөн эле ачтырып эле коет, бирок ал ийгиликтүү ийгиликтүү болбой кудай гана билет да. Жөн эле мындай тиги жаңылыктарга чыгарып коюлу дегендей нерсе болот да. Бирок мындай табигый жактан тазалыгы боюнча биз Өзбекстан менен атаандашсак болот да. Аны мисалы кантип брендке айландырып болот? Эмнеге сиз андай ойлоп атасыз? Бизде негизи стереотиптер көп экен. Кыргызстанда таза продукция дегенибиз мен мисалы үчүн анан Европанын фермерлери менен барып көп кыдырып жүрөм дайымачы. Ошо Германиянын аябай Голландияны кыдырып эле дайыма алардын мекемелерине барып жүрүп, алардыкы продукция биздикине караганда 100 эсе таза экологиялык жагынан. Бизде шанс аз ба анда? Бизде жалпы система жанакындай контрабанда менен дагы көп химиялар кирелгендиктен аны ал арзан да барычы. Арзан эч качан сапаттуу болбойт. Силер 500 сомго 1 килограмм же 1 килограмм бир химияны сатып алып, а мен учурунда мисалы үчүн 500 еврога сатып келип аткан кээ бир дарылар бар болот да. Бирок ал даже эмеге зыяны жок. Арыларга даже зыяны жок. Арыларды өлтүрбөйт, бирок зыянкечтерди өлтүрөт да. Булар чоң тет илим да. Аяка миллион долларлар салып ушул формуларга келишкен. Андан тышкары булар атайын био методдорду көп колдонушат. Аябай таза, аякта стандартты аябай жакшы карашат. Бизде болсо тилекке каршы мен биз аны дагы жаңы тазалап баштаганбыз. Бул бизде департамент химизация бар. Аякта дагы кызыкчылыктары бар толтура кишилердин. Алардын артында депутаттар дагы бар, кырышат этип жүргөндөр. Ошол жакты мындай иретке алып келмейинче биз ууланып, онкологияларыбыз көбөйө берет, проблемаларыбыз көбөйө берет. Кыргызстандын продукциясын таза деп ойлойбуз, бирок көбүнчөсү мындай кээ бир жерлер таптакыр кыйынчылык колдонбойт, анткени акчасы жок, кедейликтен. Бал деле таза деп ойлойсузбу? Эң чоң проблема, мен балды чыгарып аткан өндүрүүчүлөр менен сүйлөшүп атканда, эң чоң проблема бул антибиотик болду. Эң чоң проблема. Анткени сиз элестетсеңиз, ары деген бул жаныбар да. Жаныбардай эле болуп ооруйт. Анан антибиотик беришет. Анан биякта эми бизде Кыргызстанга бир дагы эл аралык деңгээлдеги жакшы тетиги дарылар келбейт. Бүт бары эң эме көбүнчө Европада запретке кирген дарылар азыр сатылып атат Кыргызстанда. 4 класс опасностиге бөлүнөт да. 4-үнчү эң зыянсыз. Бизде көбүнчө экинчилер сатылат. Бул берилгенден кийин 1 ай продукцияда сакталат. Тамактанабыз, бүгүн берет, эртең сатат. Ал менен тамактанабыз, о химия өлтүрөт. Уу да. Биз ошону күнүгө кичинекей дозадан жеп атып, анан рак оорулары пайда болот. Башка оорулар пайда болот. Анан ошентип атып, аллергия болот, бирден болот. Биз биринчиден ал продукция арзан деп ойлойсузбу? Кыргызстанда арзаныраак деп, мисалы үчүн Европага караганда арзан деп ойлойсуз да, туурабы? Бирок мен Европа, Бельгия, Брюссельде базардан 1 евро 99 евро цент менен кокон гилясты сатып алдым. Бул ал кезде 160 сомго сатып алган да. А Кыргызстанда ал учурда 250 сомдон сатылып аткан болчу. Даамдуу, сапаттуу, таза евро стандартка жооп берип атканы 2 еврога жетпеген баа менен мен оптом эмес, мына келип эле базардан сатып алдым. Ооба, соода түйүндөрдө эмелерде супермаркеттерде кымбат. Бирок базардан алам десең, базарда аябай арзан экен. Тилек мырза, убактыбыз чектелип калган экен. Сизге ыраазычылык айтабыз. Ушул Кыргызстан, Өзбекстан өнөр жай тармагы боюнча, айыл чарба тармагы боюнча кызматташтыгы жөнүндө маек кылдык. Анын ортосунда министрликтин ишин дагы айтып өттүк. Биз сизге жалпысынан 14 суроого биз жооп ала алдык. Сизге убакыт бөлүп келгениңизге рахмат. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, сиздер бүгүн 5+1 программасынын алкагында Кыргызстан, Өзбекстан өнөр жай жана айыл чарба тармагында канчалык өнөктөш боло алат деген суроонун алкагындагы маекти уктуңуздар. Биз бүгүн мурдагы айыл чарба министри Тилек Токтогазиев мырза менен маек кылдык. Берүүнү мен Түмөнбаев Динабил алып бардым. Эртең ушул учурда, дүйшөмбү күнү ушул учурда жолукканга чейин саламатта туруңуздар.
Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар күн сайын 5+1'de. Саясат. Коом. Экономика. Дүйнө жаңылыктары. Маданият. Күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00'de 60 мүнөт түз эфирде.